Салам, достор! Кечээги дебат боюнча өзүмдүн ой пикиримди билдирип кетсем, хотя кечээгини дебат деп дагы айтканга тил барбайт, себеби кандай болду, өзүңүздөр көрдүңүздөр. Кечээ күлкүлүү болуп көрүнүп атса, бүгүн мен үчүн аябай кейиштүү болуп турат да, кейип турам. Биздин жигиттер качан ушинтип катындардан бешбетер болуп калдыңар? Коёнду камыш, эркектин намысы өлтүрөт деген. Силердин намысыңар кайда? Эй, эркексиңби, өзүңдү эркектей алып жүрбөйсүңбү? Эркектей болуп келип, далилдейм дегенден кийин далилдеп берип кетпейсиңерби? Бекзатка окшоп, дагы ким, ана Бакайга окшоп, эмне, Садыр Жапаровду жалаң ушундай тупойлор колдойсуңарбы? Келдиңер, мындай өзүңөрдүн уровениңерди көрсөтүп, далилдейм дегенден кийин далилдеп кетпейт белеңер? Ороз айымдан таяк жегендей же болбосо күйөөсүнөн таяк жеп калган аялдай болуп келип, бакырып чакырып сүйлөп, маданиятсыздык, түркөйлүгүңөрдү көрсөтүп кеттиңер. Ушундай эркектер колдоп отурган адам Кыргызстанды каяка алып барат?